Алло. Кандай? Жакшы, акырын. Өзүң кандайсың, байке? Жакшы. Мен мынакта кепкам калып калбаптырбы. Алло. О. Каяктасың? Үйдөмүн, өйдө чыгайын деп атам. Сен кандай, оюң барбы? Биз азыр тиги эме, байке менен республиканын штабына баратабыз. Эмечи, муке, менин кепкам калып калыптыр көчө. Менин кепкам көчө бир жерден, кепкамды таппай калдым. Эй. О. Күч жетеби? Жакшы чогулттуңарбы силер? Иә. Жакшы эле чогулдукпу? Күч жетеби ылдыйга? Билбейм, тиги канча экенин деле эсеби жок менде. Мен алар менен эметпейм. Тигилер. Ушул. Көлдүн баары, түптүн баары көчүп келди деле, ызы чуу болуп атат. Эми баары болгондо эми канча киши келип атат, бирок тияктан 50 киши, тияктан 100 киши болуп, 1000 киши болсо керек деп ойлоп атам. Көчөмүз качып калды аныкычы. Иә. Кечээ аз болуп калды дейм. Өткөндө деле аз болуп койгон булар, жөн эле 7000 киши, 700 киши деле жок болчу. Тиги айтпадыкпы, кана, республиканын балдары бар, жок дегендей, өз уктусунан качпады. Жок, мен тигиникин айтып атам, беркиникин. Тигиники неме, мен азыр тиги немеге чыгып атам, тиги кой ташкачы. Мен кечээ айттым тиги чиркештердечи, ашанын бизге ашанын кереги жок, Ырыскелди, барып айтчы, келбесин, түшпөсүн, анан юкту жоготобуз деп атат да буларчы. Ооба, ошондой бар. Мен айттым: энеңизге, силер юкту жоготобуз деп отуруп, силер азыр бийликти жоготуп атпайсыңар, долбоебтор, эмне эле кысканып атасыңар ашадан? Эди, сен ашадан коркот, тиги Сашаң, Садырың аша келтире камчы, сен энеңди урайын, ак үйдү алам деп көтүң шымың айырып алдың эле, көтүң айрылат эми. Садыр үлкөн, блядь, сен төртүнчү жолу төңкөрүш кылгансың. Я жалею, что я тебя на долгий, сука, блядь, не посадил, блядь, на долгие годы. Дагы ушундай сасып барган атасың. Мен азыр фронттон ылдышам, мен барганча чыгып кет ак үйдөн деп эле бир кыйкырса айттым, сийип коет дедим. Ашанын немеси ашада сүрү бар, харизмасы бар, анан көпчүлүк немелердин баардыгы аны кабыл алат. Анан биз азыр биринчи проблеманы чечип алайык, аны жоготобузбу, жоготпойбузбу деп. Байке, телефондон көп сүйлөшпөйлүчү. Азыр мен өйдө чыгам, ошол жака биз деле барабыз азыр байке мененчи. Бери жака барып коюп, анан ары жака барабыз. Сүйлөштүк.